Bordoş Kazak elinin kızı Saule Temirbayeva 23 yıldan beri Kırgızstan'da dargerlik kesip tarkalaydı. Al Kırgız Memleketlik Medicinalık Akademiyası'nın Darlo Fakültetin, giyin üyübülülük medicina adistigi boyunca ordinaturanın ayaktağın. Ушул тапта Саламаттык сактоо министрлигинин алдындагы улуттук госпиталда дарыгер невропатолог болуп иштейт. Кыргызга келин болуп, эки баланын сүйүктүү энеси өмүрлүк жарынын өйдөдө жөлөгү. Чистая казашка, но я уроженка. Мен таза казак улутунан болгон менен Бишкекте жашап, ушул жерден окуп, үй бүлө курдум. Ата-энем Кордайдан болот. Негизи эле казак кыргыз бир тууган эл болгондуктан эки өлкө ар дайым кызматташып, ар кандай тегерек столдор, конференциялар өткөрүлүп келет. Мисалы, жакында эле Казакстанда өткөн конференцияга катышып, тажрыйба топтоп келдик. Тил, маданият жана каада салты жагынан тамыры бир болгон эки бордош элдин ортосундагы кызматташуунун алкагында саламаттык сактоо жаатында актуалдуу маселелер кеңири чөйрөдө талкууланып, эки тараптуу кызматташуу байма-бай жүргүзүлүп келет. Көп жылдардан бери калктын саламаттыгын чыңдоо максатында биргелешкен жардамдар көрсөтүлүп, эки өлкөнүн медицина кызматкерлерин дасыгын жогорулатуу үчүн илимий тажрыйбалык конференциялар, окутуулар болуп, тажрыйба алмашуу болуп турат. Илими багытта көп казакстандык окумуштуулар бизде диссертациялык кеңешмеде мүчө, анан убагында биздин да окумуштуулар ал жерде биз диссертациялык кеңешмеде мүчө болгонбуз Алматыда. Бул башка багыт боюнча, медицина багыт боюнча. Үчүнчүдөн, мына 272 студент Казакстандан бүгүнкү күндө Ахунбаев атындагы Кыргыз Мамлекеттик Медицина Академиясында билим алып атат. Пандемия маалында жугуштуу тумоого каршы күрөшүүдө Казакстан Кыргызстанга гуманитардык жардамдарды көрсөттү. 400 жасалма дем алдыруучу аппарат жана 2 миллион бетка берген. Биздин оорулуулар, бейтаптар эгер керек боло турган болсо, муктаж боло турган болсо Астана, Алматага барып туруп, аларда бизде жок өтө мындай аз заманбап жогорку технологиялуу аппараттардан анан мындай көрүп диагностика боюнча керек болсо боло турган болсо дарылоо боюнча дагы барып дарыланып келип жатышат. Президент Садыр Жапаровдун Казакстанга болгон мамлекеттик иш сапарынын алкагында саламаттык сактоо тармагына да өзгөчө көңүл бурулду. Анда эки өлкөнүн мамлекет башчылары коронавируска каршы күрөшүү жаатында кызматташуу маселелерин талкуулады. Казакстан тарап Кыргызстанга гуманитардык жардам катары медициналык каражаттарды жана дары-дармектердин партиясын жөнөтүүгө даяр экендигин кошумчалады. Айжамал Болот кызы, Бексултан Курманбек уулу, Ала Тоо 24.